Арбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, биз Чолпон Ата шаарындабыз, Ысык Көл областы, ана Чолпон Ата айымдар тобунун жанындабыз. Анткени бул жолкусунда берүүсүндө бир өзгөчөлүк менен келдик. Себеп дегенде бул топтун түзүлгөнүнө 17 жыл болду. Бул өзүнчө бир легендага айланып бараткан топ. Ушул топто легенда кылып аткан. Ушул топтун башында турган Тилек айым менин жанымда. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Ушундай сиздердин жакшы ырларыңыздар менен баардыгыбыз тең азыктанып келатабыз Тилек эжеке. Азыр биринчи сиздердин ырларыңыздарды жалпы угуп алалы дагы, андан кийин эфирде уланталы. Урматтуу телегөрүүчүлөр, ушундай Ысык Көл айымдарынын сонун ырына дагы көп болдук. Бул жакта айткандай, Тилек айымдын көптөгөн жетишкен ийгиликтери бар. Кыргыз маданиятына дагы эмгеги сиңген ишмер айым эжеке. Сиз жөнүндө айта берсек сөз бүтпөйт. Эми азыр сиздин чынында өтө көптөгөн түйшүк башыңызда турат. Биринчиден өзүңүз ушул жетектеп аткан топко 17 жылдан бери алып келатканыңыз, анан дагы ушул жайга жакын аз убакыт саналуу убакыт калды, бирок ошого карабай кыштын ушундай чилдесине карабай чуркап ушу алтын балалыкты бүтүрүп, жалпы элибизге кызмат кылсын деген тилекте жүрөсүз. Эми ошол жөнүндө кенен айтып берсеңиз болот. Рахмат, урматтуу телевизор көрүүчүлөр. Ана бүгүн биздин Ысык Көл айымдары этно-фольклорлук топ менен алтын балалыкка келишкен. Алтын балалык мынакей биздин президентибиз март айында келип көрүп кеткен ушундай чоң здание кандай курулбай турат деп мынакей уже башталды. Мына сентябрь айынан стройка кызуу жүрүп атат аябай. Биздин стройкада 50ге жакын строитель иштеп атат. Министрибиз ар бир неделя сайын келип атат. Мына куруучулар, бизге демөөрчүлөр, биздин областтын губернатору, райондун акими, медиктер, областтык Кыргызстандагы медиктер бардыгы жапа турмак жардам берип атышат. Мен ойлойм, ушу кыргыз эли кыйын эл да, мындай бир чогула калганда бардык жагынан жардам бергенге даяр да. Ошондуктан мен ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып кыргыз элиме, ошол ак халатчандарга, биздин райондун атка минерлерине,
областын жетекчилерине мына кечээ эле как раз Талды суу айыл өкмөтүнөн 20 елка, голубой елка алып келип тигип кетишти да. Биринчи жолу да. Анан мына дагы келчүлөр бар ошо ар бир айыл өкмөттөн. Ошон үчүн мен бул балдардын, энелердин ден соолукту чыңдоочу борбору болуп эсептелет. Биз мурун ден соолук комплекс деп аталчубуз. Мына президентибиз ошо марафондо айтты, бирөөнүн эмгегин жебеш керек, алтын балалык болсун деп. Алтын балалык деп биз ошо институциядан бүт көбөлүктөрүбүздү алдык. Алтын балалыкпыз азыр. Кудай буюрса алтын балалык балдардын, энелердин ден соолугун чыңдоочу центр болот да. Жакшы, эми мындай кылалы. Ошол сиз азыркы башында биринчиден сөз баштап келатып көптөгөн инсандарга ыраазычылыгыңыздарды айттыңыздар да. Ошол инсандарга арнап жакшы бир ырыгыңыздарды коюп берели, андан кийин уланталы. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, эжекебиз айткандай көптөгөн инсандарга сонун ыраазычылыгын билгизип, анан сонун өзлөрүнүн ушундай жакшы ырын гүлдесте катары дагы тартуулады. Азыр болсо ошол алтын балалык жөнүндө айтып келатасыз, эми калганын айтып берсеңиз. Эми алтын балалык боюнча айтса деле убакыт көп да. Ошон үчүн мен кыска айтып атам да. Мына бизде поликлиника ошол жылдардан бери поликлиника биз пансионат сыяктуу болуп иштеп келгенбиз да. Анан мына 10-жылы, мына кээ бир элдерге мындай туура түшүндүрүп айтып кетейин. Биздин 10-жылы ушул жерден 3 гектар жер сатылып кеткен. Ошол жерди 6 жыл соттошуп атып, мына Минздравдын юристтери менен соттошуп атып ошол жерди биз алганбыз. Мен ушуну атайын айтып коеюн деп атам да, биздин телекөрүүчүлөр, биздин райондун жетекчилери деле кыргыз эл уксун да. Себеби ал азыр мен ойлойм, ушу Кыргызстанда сатылып, канча жер сатылып кетти, канча мекемелер сатылып кетти. Ошону кармап калганда жакшы болот эле да. Ошон үчүн мынакей ошол 3 гектар жерди мен 6 жыл соттошуп жүрүп, кайра мамлекетке бердим. Эми Кудай буюрса, ошо жерибизди мынакей азыр алабыз, азыр мэриянын карамагында. Кудай буюрса, ал жер алтын балалыкка тиешелүү болот. Ошондо алтын балалыктын территориясы 20 гектар жер болот. Анан 20 гектар жер деген бул сонун жерде. Мына биздин мурунку ледибиз Майра Макаева да чоң иштер жасаган, анда айтып коюшубуз керек. Мына ошол киши салып кеткен ушул жерди. Мына ошо 10 жылдан бери ошол жерди кармап, ошол Акаеванын турган эшиги ошо боюнча турду да. Мына бизге врачтар келип, аябай таң калышты. Эже ушундай кармалып сакталган экен депчи. Министрибиз дагы, президентибиз да мына экинчи жолу келип кетти. Ошондуктан мен ушул президентке, биздин министрибизге, биздин коллективдин атынан, райондун, областтын жетекчилеринин атынан ыраазычылык айтам. Мына президентибиз жанын сабап иштеп атат азырчы. Ошон үчүн мен ойлойм, Кудай буюрса, элдин күчү менен,
ошол марафондун акчасын азыр пайдалана баштадык, тендерлерди өткөзүп атабыз. Алтын балалык Кудай буюрса ишке кирет. Алтын балалык ишке кирсе, мына экинчи жолу президент келгенде мен Садыр Нуркожоевич, биздин областта томография жок экен. Ошондуктан биздин могу алтын балалыкка томография алып бериңиз деп ошол кезиккенде айтканмын. Ошондо Кумтөрдүн жетекчиси дагы кошо болчу, ага сразу ошол жерден задание берди. Кудай буюрса биздин элибизге дагы томография болот. Кудай буюрса томография ошо алтын балалыкта да. Мына ошондо биздин элибиз Бишкекке барбайт, керек болсо Нарын эли, Кочкор эли, бүт областтын элдери келип бияктан көрүнүп турушат да. Жакшы. Эми жанакы бир чоң маселе, башында дагы айтылып сүйлөшүп калды, ичарадагы 1-июнда ачылыш керек. Эми президент министрибиз ошо 1-июнга деп планирует этилген. Мына азыр тытынып иштеп атабыз. Бардык мына мебелдер келип атат, оборудованиялар келип атат. Мынакей поликлиниканын 3-этажы балдардын ден соолугун чыңдоочу болуп атат. Инвалид балдарды жана полиомиелит балдардыкы. 2-этаж кардиохирургия операция жасашат. 1-этажы гинекология, бронхоный астма боюнча 1-этаж. Эми врачтардын баары келип, мына өткөндө почти сентябрь, октябрь айларында тынбай иштеп атышты. Мынакей көп эл кайрылып атат азыр бизге, суранып атышат. Ошол врачтарыбыз даже телефон аркылуу дагы жардам берип атышат элгечи, биздин райондун, шаардын элинечи. Ошондуктан мен бул комплекс эл үчүн чоң бир комплекс болот да. Со временем ушу кийин чет мамлекеттерде да балдар келип эс алып кеткенге мунун территориясы чоң, бул жерде спорт комплекси салынат, теплица салынат, ушул сыяктуу чоң нелер салынат да. Ошондуктан мен ойлойм, биздин райондун элине, областтын элине бул чоң комплекс болуп иштеп берет эл үчүн. Ошол ойлогон оюңуздар ишке аштымы эжеке? Негизи көпчүлүктөн биз кайсы жолу сиздер менен дагы байланышып, анан көпчүлүк эл менен байланышып келгенде дагы сиз жөнүндө бир гана жакшы мактоо сөздөрдү гана угуп келатабыз. Ошондой эле боло берсин. Анан бүгүн атайын сиздердин дагы жалпы апалар менен дагы ошол элге арнаган жакшы ырыгыңыздар бар экен. Дагы бир ырга күбө бололу дагы, андай эфирде болобуз. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрүп аткан ошондой эле канча деген элибизге ушул ысык көл айымдары сонун ырларды гүлдесте катары тартуулап атат. Азыр болсо ушул топ жөнүндө сурагым келип атат апас эжекеси. Эми бул жакта жаңы өзгөчө формалар, анан жаңы ырларыңыздар да пайда болуптур чындыгында. Эми мен апаларыңдын көзүнчө айтайын, мен тартип катуу, мен аябай катуу талап кылам да. Көрүп жүрөм. Ошон үчүн
кечээ мен телевизордон бир режиссердун ошо иштеп аткандагы эмесин артисттер айтты да. Мен ошону карап туруп анан ойлондум да. Ошол режиссер да айтып атышат. Ушундай артисттер жаман көрүп, аягында дейт спектакль чыккандан кийин жакшы режиссер келип кучакташыптыр да. Ой, сиз туура кылган экенсиз, биз сизди жөн эле жаман көрүп жүрүбүз деп. Асанда биздин апаларың да мен буларды катуу аябай катуу кармадым да. Эми 17 жылдын ичинде эмне деген концерттерди коюшту булар. Бүт областтарга барыштарын кайталап айтсак деле болот. Мына көчмөндөрдүн 3 оюнунда президенттин, премьер-министрдин ыраазычылык каттарын алышты. Мунун ичинде 6 маданияттын мыкты кызматкери. Бул жерде мындай коллективдерде жок болуш керек маданияттын мыкты кызматкерлер. Артисттер ала албай атат да. Анан мен бул апаларың аябай сыймыктанам мына ушу эмгеги менен өздөрү. Мына 19-жылы болсо Аравия өлкөсүнө барып келдик. Мынакей Кыргызстандан жалгыз биздин ансамбль барды. Ошо 1,5 миң кишинин ичинде мынакей биздин музыкантыбыз Мурат, ушу бул Мурат да өзү көп жылдан бери ушу маданиятта иштейт, өзү маданияттын мыкты кызматкери. Музыкалдык школда иштейт. Мына убактысы кандай биз чакырбайлы, кандай түнбү, караңгыбы, күнбү иши кылып ошол убакта өзү келип берет. Ошон үчүн Мурат сага да чоң ыраазычылык алдым. Ушинтип маданият үчүн кызмат кыла бергенин, анын натыйжасы сөзсүз болот, ийгилиги сөзсүз болот, мен ага ишенемин. Ошондуктан мына Аравия өлкөсүнө барып келгенден кийин мына быйыл бизге министр культура айтып атат, мынакей быйыл дагы көчмөндөр оюну өтөт экен Кырчында, быйыл Турцияда өтөт көчмөндөр оюну. Анан мен биз апаларың азыр мынакей мына костюмдарын быйыл тиктирдик. Биз алтын балалыктын стройкасы башталганда эле марафон болду да андан беричи. Ошого булар ар бири салым кошушту ошо. Костюм тиктирели деп, костюмду ошо биз Аравияга барганда бизге арабтар акча берген. Ошол акчага мына ар бирибиз ошо барган айымдар акчаларын берип, муну аябай подчеркивать айтышым керек. Эми кой ушуга костюм тиктирип бир инструмент алып алалы деп, мына костюмду ошол акчага тиктиргенбиз. Анан бул костюмду да эмгек кылып, мен өзүм могу дизайналарын, формаларын, өңдөрүн өзүм тандайм да, ошо окшоштуруп жакшы болсун, жакшы. Ошону бир ай, 2 ай дараң тигип бүттүк ошо. Тигип аткан кыздар мынакей мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып коеюн. Карагулова, Айнура, Жаркын деген кыздарыбыз бар, бостерде. Алар штор тигишет. Мен күчкө салып эле мындан 10 жыл мурун тигесиңер деп эле тиктирген да. Анан алар да аябай кубанышат. Эже, эми биз штор тигебиз да кантип көйнөк тигебиз депчи. Анан мен аларды дагы уже эме кылып койдум. Уже могу чыгармачылыкка киргизип койдум. Алар азыр уже костюмду мына момундай сонун кылып костюм тигип беришти бизге. Аны дагы ошо костюмду да булар көп мындай акча сурашпайт бизден. Ушундай адамгерчиликтүү жакшы айымдар. Мен аларга да ыраазычылык айтам, ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Алар дагы тигебиз костюм деп атат. Ошондуктан мына эми боло турган ошо көчмөндөр оюнуна мына биз азыртадан баштап даярданышыбыз керек. Аяка да конкурс иретинде кабыл алынат ар бир коллективдер. Ошондуктан мен ушу мүмкүнчүлүктөн дагы бир пайдаланып, мына биздин апабыз 80ге чыкты деп айтпаңыз деп кээде замечание жасап койчу элем, айтууга туура келип атат. 82ге чыгам деп азыр зыпылдап футурдан бери жүгүрүп келет бизгечи. Анан апага ушундай ыраазычылык апа, ушу сиздин жашыңызга баралы биз, Кудай буйрса канча жашаарыбызды бир Кудай билет. Ошо сизге мен чын дилимден ушу коллективдин атынан чоң ыраазычылык айтамын. Ушу жашыңызга карабай, бизге өзү бул киши режиссер, мен бул киши менен көп кеңешем. Кандай кылалы, могулар туура ырдап атабы деп сурайм да. Анан мага кеңештерин айтып коет да. Ошо Ош областынан Нокен районунун акими дагы бизди биз мындай көпүрө жасайлы сиздер менен деп бизди чакырып атышат. Мен ошондуктан ойлойм ушундай ушул барышып, келишип турган бул аябай жакшы экен. Бу да өмүрдү узартат экен да. Мына ушул апалардын козурасындачы башка жерге барып аба алмашат. Алар менен көрүшөт. Жашоо ушундай экен да, кassa. Барышып, келишип, көрүшүп, бири-бирибизге ыраазычылык айтып, ушу менен ушундай жашасак, мен ойлойм, биздин айымдар ушундай активдүү жашап, активдүү иштеп атат деп мен сыймыктанам. Жакшы. Мына урматтуу телебөрчүлөр, өзүңүздөр байкап көрүп атасыздар, чындыгында өтө эле мактоого татыктуу. Аны тилегеже өзүңүз айткандай, бул 17 жыл өтө билинбеген менен өтө эле чоң убакыт. Анткени 17 жыл деп апалардын арасында эң биринчи шайыр, таланттуу апалардын арасында эң биринчи сиздерди угуп атабыз. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Азыр дагы элге арнаган жакшы бир ырыңыздар бар. Аны угабыз, анда эми улантабыз. Nazareke, ayva selim sezmez
Жакшы, эми эжеке, ушул ысык көлдө өзүңүздөрдүн дагы үйүңүздөрдө апалардын арасында эмне жаңылык болуп атат? Эми бизде райондо мен тетиги Союз убагында эле аялдар кеңешинин мүчөсү болуп, заамы болуп иштеп жүргөм. Анан ушу демократия болгондон бери ошо райондо аялдар кеңешин башкарып жүрөм. Райондо да бизде азыр 13 айыл өкмөт бар, шаарды кошкондо 13 болот да. Ар бир айылда ошо аялдар кеңештеринин төрайымдары бар. Мына азыр бизде республикада мурунку депутат болгон Айнур Тойчиева дагы ушу аялдар кеңешинин төрайымы экен Кыргызстанда. Ал киши да бизге задание берип, жакшы иштерди жүргүзөбүз деген мааниде айтып атышат. Ошондуктан мына бизде ар бир айыл өкмөттөрдө аялдар кеңеши асты 40 жылга чейин иштегендер бар. 40 жыл, 20 жыл, 10 жыл. Мына жакында биз чогулуп отчетторун алып, өзүбүздүн пландарыбызды бекиттик. Биздин планыбызды ошо райондун акими бекитет. Пландарды түзүп, мына быйылкы жылы биз кандай иштер жасашыбыз керек, ошол боюнча чоң иштер жасап атабыз. Ошо 14-жылы биз аялдар кеңешин район биринчи жолу бүт областты чогултуп алып, чоң программадагы иш-чара өткөзгөнбүз. Ошо выставка кылганбыз. Ар кайсы Чолпон Атаны 20 жылдан кийин Чолпон Ата эмне болот? Ошо планировать этип атабы, Чолпон Ата кандай шаар болот? Бу Чолпон Атага кимдер гана келбейт? Депутаттарды чакырганбыз, ошол убактагы 6-чакырыштын депутаттары. Конфуциянын деги Кытайдын институтунун ректору келген. Ар кайсы келиши ушундай чоң бир ынтымак кербениде ошону ынтымак жылы деп объявить эткен. Ошол жылдары область боюнча ар бир район ошондой иш-чараны өткөзгөн да. Ошол бул иш-чара ошо ынтымактын иш-чарасы болгон. Мен да ойлойм, мына быйылкы жылда президентибиз ынтымакты көп айтып атат. Ошо ынтымак болсо, ар бир эл ынтымакта болсо, ошо президентибизге жардам берип, ар бир жетекчи жанын үрөп, жанын сабап иштеп берсек, мына президент азыр иштеп аткандай ар бир жетекчи иштесе, атка минерлибиз. Мен ойлойм, Кыргызстан гүлдөп өсүп кетет. Мен ага ишенем. Буюрса. Эми мурда да сизге айткам. Тилегайым. Өзүңүз болгондо бери 60-70 килограммсыз. Анан бул жакта дагы үстүңүздө ушунча апалардын баарын кошкондо дагы бир тоннадай жүк бар. Ошонун баардыгын тең чарчабай, талыкпай көтөрүп келатасыз. Ишиңизге ийгилик болсун, ден соолукта болуңуз. Ушул ысык көл айымдары дагы өркүндөп өсө бериңиздер, баардыгыңыздар тең. Чарчабаңыздар, каарыбаңыздар, арыбаңыздар. Айткандай агай сизге дагы музыка жагы өтө оор, ар бирөөнү ушундай таанайсын таап ырдаткан. Тилегайымга кошулуп мен да сизге рахматымды айтам. Бир кандай жашооңуздарда жакшылык болсун. Ар дайым эле ушундай элибиздин алдында ушундай өзүңүздөрдүн жүзүңүздөрдү жаркыратып көргөзүп жүрө бериңиздер. Рахмат. Норматтуу төлөгөчтөр, ошо бүгүнкү күндө да сонун берүүбүз болду. Сонун ырларына дагы күбө болдук. Биз менен байланышабыз десеңиздер, экрандын астында телефон номерлери жазылып турат. Азыр кийинки кайрадан дагы бир жолу ысык көл айымдарынын атынан баардыгыңыздар үчүн арналсын. Gelesin bize
altınday болгон жаш тура. Mevsimler ötköy turbaydı, sezime yetken turbaydı, altınday болгон жаш тура. Altınday болгон жаш тура. Машинаңызға түйшік жаратып жатабы? Анда бізге қайрылыңыздар. Бұл мүмкіншілікті біз чечебиз. Suzuki техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөө, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазинде орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареге Алмата көчөсү 291. Байланыш телефондору 0778 77 99 91, 0705 77 99 91.